на счет трех. Один, два, три. Bugün 4 aprel Bişkek şaharında 17-nji yıl aralık körgözmö jana kongress forumu start aldı. Bu forum jılına bir jolu ötüücü medisina tarmagındagı çoğun ayantça bolup эсептелинет. Анткени мунун алкагында 2 чоң көргөзмө өткөрүлөт. Алар 17-нчи Med Expo жана 7-нчи Dental Expo көргөзмөлөрү. Буга катышуу үчүн алыскы түштүк Кореядан баштап Белоруссия, Польша, Орусия, Турция, Кытай баштаган 10 өлкөдөн 80-ден ашык компания өкүлдөрү өздөрүнүн продукциясын тааныштыруу үчүн келишкен. Алардын арасында коңшу Казакстандан келген Dolce Farm компаниясынын өкүлдөрү да бар. Алар кыргыз кесиптештерине өздөрү чыгарган хирургиялык коргоочу каражаттарын, бет кап, кол кап, кадимки шприцтерин сунуштап көрүүнү көздөп турушат. Биздин өнүмдөр Кыргызстандын дарыгерлерине, медициналык кызматкерлерине кеңирек таанылсын деген ниетпен келип отурмуз. Өткөнү бул өнүмдөр кез келген клиникада, кез келген ауруканада кажет болот деп ойлойбуз. Сонтан биз Кыргызстан компаниялары менен дарыгерлер менен тыгыз катнаш орноткубуз келип жүрөт. Al emi bul Tüştük Koreyanın Vatya firması menen işteşken Kırgız kampanyasının ayantçası. Alar Koreyanın öndürüşündögü tiş darlığı gerektiği jabdıktarın körgözmögü alıp çıkışkan. Arasında tiştegi göygöydü daroo körgözüücü rengen aparattarı da var. Biyaktan kişi turat jön ele, aylanıp jön ele turat, tiştep turat, aparat aylanıp özü tartılmam da sinimakta çarp verişet. Bu biz Vatya firması menen işteşkenizde 5 yıldın cüz oldu. Bu aparatlar Yüzney Koreyanın производствосы, хоршарит. Булар негизи стоматологияга колдонулат. Мурдакы методдор азыр эскирген методдор менен иштеген эмес, бул жаңы методдор менен иштеген. Именно ошо тиштерди тартканга. То есть тиштерди тартып, пациенттерге көргөзүп, бул аппараттардын плюсу эч кандай убакыт албайт. Тартасыз сразу снимок кылып чыгарып берет, мисалы үчүн. Бул рентген аппарат, бул визиограф. Рентген пленканын функциясын аткарат. Саламаттык сактоо тармагына арналган жумалыктын аталышындагы эл аралык көргөзмө өлкө үчүн дагы маанилүү экенин жана мындан абдан керектүү жана пайдалуу болчу мүмкүнчүлүктөргө жетишсе болоорун белгилейт. Форумга катышкан Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Гүлнара Баатырова. Бул абдан биздин мамлекет үчүн маанилүү көргөзмө деп эсептейбиз. Эмне үчүн? Анткени бүгүнкү күндө саламаттык сактоо тармагы алдыга жылышыбыз керек. Биздин элибизге сапаттуу медициналык жардам көрсөтүү үчүн заманбап акыркы үлгүдөгү медициналык жабдуулар менен ошондой эле элге коопсуз, арзан, анан кийин сапаттуу дары-дармектер менен биз камсыз кылышыбыз керек. Бул биздин саламаттык сактоо министрлигинин бирден бир алдыга койгон милдеттеринин бири болуп саналат. Андан тышкары бүгүнкү күндө бүт мамлекеттердин, көпчүлүк мамлекеттерден ушул көргөзмөгө келип катышып атышат. Биздин бири бирибиз менен болгон мамиле, бири бирибиз менен тажрыйба алмашуу дагы маселелер бул жерде жакшы орунга коюлат деп эсептейм. Бул көргөзмөнүн өзгөчөлүгү кайсы өлкөнүн компаниясы болбосун бардык медицина тармагына керектүү жабдыктын же инновациялык аппараттарынын жаңы чыкканын биринчи алып чыгууга ашыгышат. Анткени эски жана мурунтан колдонулуп жүргөндөр бул жерден көпчүлүктүн көзүнө урунбай калышы мүмкүн. Бул иш-чарада медицина тармагына болгон жаңылыктар, ар кандай инновациялар, кандайдыр бир технологиялар жаңы келип чыкса, ошолордун баары көргөзмөдө биринчи болуп көрсөтүлөт. Башка өлкөлөрдөн келген жаңы инновациялар дагы көргөзмөгө келип көрсөтүлөт. Биздин бул Бишкектеги, Кыргызстандагы биздин медицина тармагына жумушчуларыбыз, жанагындай ишкерлер бардыр бул жака келип, ошондой оборудованияларды алып кетип, көрүп кетишсе болот. Бул мындайча айтканда, эки жакты бириктирип турган инвестиционная площадка деп таатып койсок болот. 17-нчи жыл аралык көргөзмө жана форумдун алкагында өтүп жаткан медицина тармагындагы экспо көргөзмөлөр 6 апрелге чейин иштерин улантмакчы. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.